25-январы, Жалал Абад облусу, Ала Бука району, Айры Там айылынын тургуну Жороев Каныбек ажекебиз атасы Абаз, апасы Мактым энеге ихсан аш берди. Анан бүгүн Бишкектен Асыл акем келип калган экен, биздин агайыбыз. Жалал Абадтан Ынак иним келип калган экен, Акын иним. Анан ушуларды алып барып, Каныбек ажекем ачкан жаңы ат майданды көрсөтүп, ошол жерди бир катар көрсөтүп келейин деп чогуу кетип атабыз. Азыр, кудай буюрса, жетейин деп калдык. Ат майданды бир үстүнөн дагы бир жакшы бир видео кылайлычы. Мынакей, ат майданга баратабыз, кудай буюрса. Аттарды бастырып, элдер уже даярданып атат эртеңки улакка. Азыр Каныбек ажекебиздин Жороев Абаз атындагы ат майданга барып, ошо ат майдандын үстү жагынан бир дрон менен тартып көрсөтөлүчү, сиздер менен бөлүшөлүчү. Өтө чоң, өтө талапка жооп бере турган ат майдан ачылды. Кудай буюрса, эртең ушул жерде ажекебиздин уулдарынын тою болот. Home point updated. Жаңы дрон, кудай буюрса, Каныбек ажекебиздин тоюнда кызмат кыла турган. Машалла. Кетти. Мынакей, достор, кудай буюрса, 2026-жылдын 26-январы, Жалал Абад облусу, Ала Бука району, Айры Там айылынын тургуну Жороев Каныбек ажекебиздин уулдары Руслан менен Асланга 100 төбө, 20 тай, 10 муравей, 10 холодильник, акчалай сыйлыктар, иши кылса, мына ошолор дал ушул стадиондо болот, кудай буюрса. Ушул жерде Жороев Абаз атындагы ат майдандын эртең ачылышы да болот, кудай буюрса. Ушул жерде Айры Там айылынын тургундары чоң аламан улактарды, баардык тойлорду ушул стадиондо өткөрсө болот. Стадион, кудайга шүгүр, талапка жооп бере турган эң алдыңкы стадиондордон болду. Биздин Ала Бука районубуздун алдыңкы стадиону десек да жаңылышпайбыз. Мына ушундай мээнет кылып, улутунун улуттук оюнуна, кыргыздын улуттук оюнуна салым кошкон, динибизге салым кошкон, колунан келишинче жардам берген Каныбек ажекебизден Аллах Таала эки дүйнө ыраазы болгон болсун. Узундугу 600 метрден ашык, кеңдиги 200 метрден ашык болгон Жороев Абаз атындагы ат майданда эртең, кудай буюрса, ушул жерде Каныбек ажекебиздин уулдары Руслан менен Асланга берилген аламан улак ушул жерде чабылат. Жакшы оюн болот, кудай буюрса. Келиңиздер, урматтуу эли журт, урматтуу Кыргызстандын балбандары, Орто Азиянын балбандары, келип конок болуп, жакшы ойноп, көңүл ачып, Аллах Таала насип кылган байгелерди алып кетиңиздер. Той, кудай буюрса, ушул Жороев Абаз атындагы ат майданда болот. Бир жеринен гана, ушул жерден ат киргенге жол ачып коюптур. Бул жерде аут деген проблема болбойт, кудай буюрса, анткени бул жагы дагы, төрт жагы дагы тозулуп, ушундай талапка жооп бере турган деңгээлде ат майданды Каныбек ажекебиз өзүнүн мээнети менен, өзүнүн адал тапкан акчасы менен ачып, элине, улуттук оюнубуздун аламан улагына колунан келишинче салымын кошуп, ушул стадионду бизге, ушул элге аманат катары жасап берди. Аллах ыраазы болсун. Кудай буюрса, ушул стадиондон эртең сиздерди күтөбүз. Келиңиздер, көңүл ачып, ойноп кетиңиздер. Аллах Таала насип кылган байгелерди алып, Каныбек ажекебиздин акысына, балдарынын урматына дуба кылып кетиңиздер. Жараткан кудай баарыбызга ушундай той беришти насип кылган болсун. Эртең ушул жерден көрүшөбүз.